2 gün мурун Ички иштер министрлиги уюшкан кылмыштуу топтун төбөлдөрүнүн бири Алтынбек Ибраимовду кармап профилактикалык иш жүргүзгөн видеосу тараган. Орусча жакшы билбеген 2 кыргыздын орусча сүйлөшүүсү социалдык тармакта күлкүгө калды. Анда Ички иштер министрлигинин опери Крым төбөлгө коркуп сүйлөгөндөй элес калтырат. Кылмышкерлер менен күрөшүп келген ардагерлер бул видеону фуфло деп атады. Опер видеодо ушинтип сүйлөп жатса, камера өчкөндөн кийин эмне дегени кызык. Я слышал, что ты хочешь стать вором в законе. Но просто одно надо запомнить, да? Одну вещь надо запомнить. В будущем в Кыргызстане будет борьба с ОПГ. Тебе просто надо подумать над этим. Кыргызстан без ОПГ. Одно запомни. Такого уже не будет, что когда мы опера есть, ОПГ никогда голову не поднимет. Без проблем. Бул видео коомчулукта нааразычылык жаратып жаткан чакта андай болбойт, мындай болот деп сахнага Камчыбек Ташиев чыкты. Мындан ары Кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топ болбойт деп так кесе айткан Камчыбек Ташиевке Ички иштер министрлигинин алтууха кайманаты бар криминалга күлкүгө калган мамилеси жаккан жок окшойт. Эртеси УКМК алтууханы жерге ооната баса калып кармап, УКМКнын абагына тыктырды. УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев кызматка жаңы киришип жатып берген маалымат жыйынында кылмышкерлерге абдан сылык кайрылуу жасап эскертүү берген эле. Кыязы ал сылык эскертүү эң акыркы болгон окшойт. Уважаемые бандиты, поэтому вам дается очень мало времени. Или живите по закону, или идите сами в камеру по закону, или уезжайте из нашего общества. Из нашего государства. Теперь наше государство бандитской страной не будет. Коомчулуктун бир бөлүгү уюшкан кылмыштуу топко чыныгы күрөш башталды окшойт десе, УКМК менен Ички иштер министрлигинин ортосундагы тиреш деп дагы баалагандар бар.